Salamat be, orum barfking iş be kaparıç. Men bakayım kanoli konsiyste pasın studenti, ömür be kızaksırık. Kesiptik şmerdülüktü okukçaktan kamsız do sabağınan, aralıktan okup çatıp biz emnilerge yetiştik. Emnilerde özüz gözdüştür aldık. Oşondayla bosaq bizge emnilerde üret aldı. Na, oşo jönde hazır söz kılmakçıyız. Негизинен укук деп айтып жатканда эле биз адамдын укугу жөнүндө, баланын укугу жөнүндө мисалы баланын укугу канча жылы кабыл алынган, кайсы учурда баланын укугу тебеленет, баланын укугу тебеленген кезде кай жага кайрылыш керек. Мына ошонун баардыгын өзгөртүштүр алдык. Агай аралыкка карабай бизге кызыктуу саак өткөнгө аракет кылды. Ошондой эле YouTube каналына Агайдын сабактары жүктөлүп, видео аркылуу да биз кеңири өзүбүзгө маалымат алдык. Агай болгон күчүн студенттерге жумшап, кызыктуу сабак өткөнгө аракет кылып атты. Биз келечекте мугалим болгонубузга байланыштуу, мугалимдин кайсы нерселерге укуктуу, эмнеге милдеттүү, мына ошонун бардыгын өзүбүзгө өздөштүрүп алдык. Кай жерде өзүнүн укугун тебеленбесин? Каякка барышың керек? Кандай чараны колдонушуң керек? Мына ошонун бардыгын өзүбүзгө өздөштүрүп, үйрөнүп алдык. Агайга дагы чоңдон-чоң рахмат.